Кирешени жогорулатып, жумуш менен камсыз болууну каалаган жаштар жана кыз келиндер үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Исфана шаарында №48 жана Баткен шаарындагы №57 кесиптик техникалык лицейлеринде акысыз өз бизнесиңди түптөө кесиптик өрнөктөрдү үйрөнүү борборлору иштеп баштады. Бул борбордон жаштар жана кыз келиндер үчүн бизнес кеңешчилердин жардамы менен кесиптик чеберчилигин жогорулатууга, кесипти туура тандоого, ишкердик баштоого багытталган окутуп үйрөтүүдөн акысыз пайдаланса болот. Бүгүнкү жумушсуз, эртеңки ишкер болууну каалагандар окуу борборунан каржы, бухгалтердик эсеп, салык салуу, маркетинг, бизнес пландоо, адам ресурстарын башкаруу, жумушка орношуу, карьералык багыт боюнча окуу тренингтерден, кесипкөй адистерден кеңеш алуу окуулардан өтсө болот. Ошондой эле практика жүзүндө жумуш издөө, резюмелерди даярдоо, интервью алуу боюнча мастер класстар өткөрүлөт. Борбордун дагы бир багыты — туура кесип тандоо жана карьера түзүү. Биздин дарек: Исфана шаары, №48 кесиптик техникалык лицейи, Кошмуратов көчөсү, 35. Байланыш үчүн телефон номерлери: 0773 89 89 86, 0777 81 42 48. Баткен шаарындагы №57 кесиптик техникалык лицейи, Салихов көчөсү, 12. Байланыш телефон номерлери: 0779 12 44 82, 0772 38 45 07.